Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерде бул бот аркылуу иштейт экенбиз. Бул жерде «Старт» деген жерди басып, ушул боттун сайтына киребиз. Киргенибизден кийин, мынакей, бул жерде баардыгы жазылып турат. Бул 2024-жылы чыккан майнинг экен, ссылкасы турат. Анан бул жерде кандай кылып иштейбиз, ошону жазылып турат. 15 доллар салып, 1000ден 90 000 монетага чейин утуп алсак болот экен. Анан биз 15 доллар салып алдык, достор. Мынакей, 15 доллар бул жерде турат. Эми бул жерде «Начать майнинг» деген жерди басабыз. Мынакей, майнинг иштеп баштады. 5 саат иштеп берет экен. 5 саатта бир акчасын жыйнап алып турат экенбиз. Анан бул жерде адам чакырып, 500 токен алат экенбиз. Биринчи уровеньден 100, үч адам чакырсак 500, анан телеграмына катталсак 200 берет экен. Мынантип туруп телеграмына катталабыз. Анан буга 200 берет экен. Анан бул жерде күндө киргенибиз үчүн 100 берет экен. Биз азыр эч кандай адам чакыра элекпиз, ошон үчүн алган жокпуз. Мынакей, биздин балансыбыз 6300 болду. Бул жерде бизге бүгүнкү салган акчабыздан али түшө элек, 6300 турат. Бул жерге кирип, «Все» дегенди бассак, 6300 чыгат экен. Дагы буну 1500 долларга алмаштырып алсак болот экен. Подтвержденияны басабыз. Алмашкандан кийин эми ушул акчаны «Отзывать» деген жерди басып чыгарсак болот бекен, азыр көрөбүз. Трон түрүндө, анан BEP20 түрүндө чыгарсак болот экен. 1,5 доллардан өйдө чыгара алат экенбиз. Азыр биз «Всени» басабыз. Бул жерге адрес алып келип коебуз. Адрести Bybit биржасынан алам, BEP20 адрести. Бул жерге адрес койдум. Бул жерге канча балансыбыз бар болсо жаздым. Бул жерге пароль койдум. Эми подтвержденияны басамын. Успешно кетти акча. Акча түшкөнчө бул жерде кандай кылып иштесек болот, ошолорду түшүндүрүп турайын. Бул жерде «Команда» деген жеринде беш уровень менен төлөп берет экен. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, анан адам чакырсаңыздар болот. Анан бул жерде «Обновление» деген турат. 15 доллар салсак, бул жерде 6000ден күнүнө түшүп турат экен, ошондо 1,5 доллардан. Андан тышкары 88 доллар салсак, күнүнө 35 800дөн түшүп турат экен. Жаман көптөн түшөт экен. Андан кийин 288 доллар салсак, 121 000ден түшөт экен. 988 доллар салсак, 412 800 ава деген токенден түшүп турат экен. Эми бул аябай эле жакшы эле акча болсо керек конвертация кылсакчы. Себеби бул жерде 6000 эле коюнубуз бизге 1,5 доллар болуп атат да. Ошондо 15 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар чыгарып турсак болот экен да. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. Анан бул жерде «Таблица лидер» дегенде ким көп адам чакырса, ошолор канча иштегени боюнча бул жерде маалымат турат. Анан кийин бул жер аркылуу, мисалы үчүн, онлайн админ менен байланыша алабыз, группасына кире алабыз. Ушундай ушул жактар аркылуу кирсек болот экен. Анан бул жер аркылуу өзүбүз каалаган тилге алмаштыра алабыз. Мисалы үчүн, түркчө тил бар экен, русский, английский бар бекен. Ушундай экен, достор. Азыр бул жака кирип, акча чыгарган жерибизди көрөлү. «Финансы» деген жер бар бекен. Мынакей, «Финансы» деген жер бар экен. Бул жерге кирип, мынакей, обмен кылганыбыз турат. «Брокерский кошелек» дейт. Мынакей, 1,5 доллар 17ден 33 мүнөт өткөндө чыгарууга койгон экенбиз. Мына, достор, 1,5 доллар биздин балансыбызга келип түштү 2024-жыл 11-ай 26сы 17ден 34 мүнөт өткөндө. Бул жактан 33 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз, 34 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Бул ушундай ава деген токен аркылуу иштейт экенбиз. Ким кааласа, кирип көрсө болот. Бул жерде «Обновление» деген жерден кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча салып алсаңыздар болот. Анан риск бар, албетте, достор. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Бул сайтка эч кандай мен гарантия бере албайм. Өзүм иштеп жаткандыктан чыгарып жатам. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Биз бул сайтка 15 доллар салып, бүгүн эле 1,5 доллар иштеп чыгарып алдык. Акчасы чыкты, азырынча төлөп жатат. Анан дагы канча убакыт төлөйт, мен билбейм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.